Директор бар дейт. Мениби? Но это не точно, подожди. Но, скорее всего, ошондой эле болот. Эме кыласың, азырчы сени чакырат да, кабинетке киргенден кийин мындай кичине өтөсүздө кубангансыз болуп коюп билмексең болупчу калбай. Деп, э? Өтө көп кубанып албай. А, кичине кайгырып. Жок, өтө деле кайгырып албай кичине. Но кичине кайгырып койсоң, все таки шеф кетип атпайбы, э? Азыр эмне дейм эми киргенде? Азыр киресиң да, чечкиндүү болсоң, чечкиндүүлүк түрү көрсөтсөң. Саламатсыздарбы, Максатпы? Вот у двери стоял, не заходил. Как дела? Что не заходил? Коркпо. Я тебя не съем, күчүгүм. Садись. Спасибо. Я сейчас тебя куда там? М? Куда чё? Не надо никуда куда дать. Рома, не куда там, а Кубан там. Вот есть же у нас Кубан где, Кубан там, Кубан там. Значит, обрадую. Точно. Кубан там. Ага. Замир. Значит, я тебе сейчас Кубантам. Алия Руслановна уходит баллотироваться. Это не Кубантам. Хотя почему Кубантам? Она же идет баллотироваться, может стать депутатом. Значит, у меня два Кубантам. Первый Кубантам. Она идет на выборы. Второй Кубантам. Я тебя назначаю ИО генеральным директором моего канала. М? А, түшүндүңбү? Ооба, сөздүн маанисин го түшүнүп атам, бирок жана кубантам, кубантам, кубантамыңарды түшүнбөй атам да. Ого! Куантанамо. Звучит как Куантанамо. Мен сени Куантанама. Ого, а страшно становится. Ушунун тамашаларын эч түшүнө бербейм. Негизи башында билгем мен гендиректор кылып шайлаарынчы. Аны болсо тиги директордун секретаршасы Роза мага айткан. А баса Роза менин аябай эң жакын досум. Ал мага анча мынча ушактардан айтып турат, свежий ушактардан. Негизи кайсы эле компания болбосун, ошол жерде секретарша менен жакшы мамиледе болуш керек. Замир зам директор болгондо эле дароо мага подход кылып баштаган. Ну, анткени мен шефтин жанындамын да постоянно. Так что со мной дружить это полезно. Ну, анын үстүнө мен өзүм деле инчашканмын го. Көбү мени айтышат, Мерлин Монрого окшошсуң деп. А, жок, Мерлин Монро эмес. Таттыбек Турсунбаева. А, слушай, Замир, а как твое имя на русский переводится? По-моему, Советтер Союзунун учурунда коюлуп калганда, Замир, тынчтык үчүн, Замир. Прикольно. Да, это же имя тост. Да это не тост, это пожелание. Ну, с глубоким смыслом. За мир это вот как бы пожелание. Пусть будет мир. Вот каждый, наверное, родитель, когда свой ребенок рождается, он дает имя со смыслом, с глубоким смыслом, с напутствием, с пожеланием. Так и вот за мир. А есть имя стать богатым? Да, конечно, есть. Ну, к примеру, Байбол. Имя сильным. А есть Бекбол, Бекболот. Ну, а стать президентом? А, есть Билл Клинтонбек. Да, точно, один был. Билл Клинтон Бек. Может быть. Прикольно. А мне понравилось прикол с кыргызскими именами. Это опыт нужно взять на международное вооружение. Вот, например, ураганы. Им дают какие-то американские имена. Ураган Катрин. Хм. Бесполезное имя. Ни о чем. А так назвали бы Токтосу. И он остановился бы. Или, если город идет сильный ураган, назвали бы его этот ураган Бурун. И он развернулся бы в другую сторону. Все. Город спасем. Нужно предложить это в ООН. Роман Николаевич абдан акылдуу киши, бизнесмен, телеканалдын ээси. Бишкекте бир топ ишканалары бар. Бирок ой жүгүртүүсү элдикинен башкачараакпы, аны адамдар көп түшүнө бербейт. Эң негизгиси, иштин токо тээр жерин абдан жакшы билет. Короче, Алия Руслановна идет на выборы. И это хорошо. У меня будет знакомый депутат. И она очень хороший руководитель и журналист. И очень хорошо знает народ. И она будет очень хорошим депутатом. А вот насчет Замира я не уверен. Да и не против. Ладно, значит, Замир так. Алия Руслановна предложила твою кандидатуру на место исполняющего его директора. Я, конечно, до конца не уверен, но и не против. С завтрашнего дня ты будешь временно исполняющим на 3 месяца. Исполняющий директор? Да, исполняющий обязанности. Да, кстати, как это будет на кыргызском? Облом. Как говоришь? А, милдетин аткаруучу. А генеральный директор как будет? Так и будет, генеральный директор. Да нет, хорош. Ну, есть же нормальный кыргызский перевод. Есть, но башкы мүдүр. Бирок бул вариант эл арасында жакшы тарай элек да, жөн эле генералдык директор деп эле айтып жүрөт. Башкы мүдүр, да? Да. Значит, ты будешь милдеттин аткаруучу башкы мүдүр. Нет, там немножко наоборот. Слово переставьте. Ее генеральный директор деп эле коюңузчу, а то башкы мүдүр звучит плохо очень, как бүдүр. А что значит бүдүр? А бүдүр — это маленький горка на лицо. Да нет, прыщик. Бүдүр значит прыщик. Ну вот и замечательно. Через 3 месяца будет ясно. Или ты башкы мүдүр, или башкы бүдүр. Башкы бүдүр, башкы бүдүр. Өзүң да тантыксың да эми, шефтердин көзүнө тантыбай эле «спасибо» деп эле чыгып кетпейсиңби? Эми мен анын мен айткан жокмун бүдүр деп. Анын жанагы тен деген немени чыгарган тамашасы да. Билесиңби, мүдүр звучит как дүмүр. Мен сени эми экинчи башкы дүмүр деп айтам. Кептин баары анда эмес. Мени кабатырлантып аткан жанагы милдетин аткаруучу деген жери болуп атпайбы. Ошондо мен эмне, 3 айдан кийин менин ордума башка бирөөнү алып келип отургузуп коебу? Ой, кудайым ай, Замир, ну не переживай. 3 айда сенден башка жакшыраак вариант чыгып калса деп атат. Ну вдруг да. Ну если чыкпай калса, өзүң эле кала бересиң, анча эмне эле болуп атасың? Чыгып калсачы, Розочка? Алия Руслановна деле сени 5 жыл мурун временно эле зам кылган, билесиңби? Ну вот эми ошондон 5 жылдан бери чыкпаган 3 айда чыгып калат экен да. Сени көрсөм эле күлкүм келип атат. Ладно, сен эми дүмүр болуп кала бер, э. Дамир эженин отчеттору эмне болуптур? Сүлдүрүп жетишпей жүрөт. Ий, жаштар, эмне ушак кеп? Эмне, Роза экөөбүз отурсак эле ушакташкан болуп калмак белек. Анан эмне, алдыгы балмуздак менен кызматтык кат жазып атасыңар? Абаса, бул Розанын өлбөс балмуздагы го. Кандай өлбөс? Дайыма эле минтип бир аз көңүлү чөксө, өлөр алдында деп бир чака балмуздак заказ кылат. Анысы дайыма өлүмдөн сактап калат, андайда фигурасын да унутуп коет. Зато менин фигурам татынакай. А мага сенин фигураң жакпайт. Ме, балмуздагың алдына коюп ал, анан шефке берип коесуң. И биринчи алкаш көзүн тыйып алсынчы ушул, э. Роза, а мүмкүн Дамир эжени директор кылып койсочу? Бөрү Басарованыбы? Бөрү Басарова жакында базарга барып памперс сатат. Мен серьезно эле айтып атам. А мүмкүн Дамир эжени алсачы? Ой, кылбайт, коркпочу. Ни за что мен аны директор кылдырбайм, э. Эми аны сен чечмек белең? Замир, Алтыным, мен, биринчиден, бул жерде не последний человек. Ушуга чейин Бөрү Басарова директор болгон жокпу и дальше болбойт. Ну и вообще, если директордукка ошол Бөрү Басарованы кылса, сразу эле ошону коймок его гендиректорлуккачы. Анан эмне дебейсиз? Бөрү Басаровачы башынан эле номер биринчи кандидат болуп келген компаниягачы, ну там Алия Руслановадан кийин. Анан анын күйөөсү бар, мэрияда иштейт, ну там такой старший специалист да, шишка да. Анан кичине эле тиги Бөрү Басарова байкуш көбүрөөк акча тапса, аны сабап, тепкилеп салат экен. Ошон үчүн күйөөсү аны гендиректор кылдырбайт. Ну аны тиги Замирге айтып зачем да? Пускай он думает, что я здесь авторитет. Так что Бөрү Басарова гендиректор болбойт. Замир, жаңы вариант чыкты окшойт. Елки, жаңы вариант чыгыптыр, карасаң. Эмне экен бул? Резюме. Кыял Чоротегин дейт, МГУ имени Ломоносова, Москва. Практиканы ОРТдон өтүптүр, ООНдо иштептир, ищу работу в городе Токмок дейт. Ой, МГУ дейби? Токмокто эмне бар экен дейм да буга туурабы. Ал кайсы ООНдо иштептир? ООН эмес, ООН, Бириккен Улуттар Уюмунда иштептир. Эми жүрө бербейби ошо МГУсунда эле, туурабы? Ошону айтпайсыңбы? Айырып салчы муну. Мону айырып салайынбы? Замир, сен ноктосу жок торпок болбочу. Мону кантип айырып салам? Мага ишенип берген документти. Роза, эмне кылып отурасың сен ушуну карабай? В смысле карабай? Эмне кылып жүрөсүң? Не, ты такой странный. Мен алып келип бербегин, анан сага ким алып келип берди муну? Замир, эсиңе келчи, честно. Вообще, я думаю, Замир, раз ты такой неблагодарный, мен сени менен иштешпейм дальше. Мен вообще не буду тебя поддерживать. Мен лучше жана Кыял менен иштешем да. Роза, эми, Розочка, эми тамаша эми. Все, мен сени иштешпейм, болду, сүйлөбө вообще мага. Роза. Кыял Чорот деген кайдан чыга калды бул неме, билбейм. Азыр главное, мен авторитетимди сактап калышым керек да бул жерденчи. Замир жана башкалар бүт баары ойлошот да меничи тиги Алия Руслановна, Роман Николаевич менен жакын депчи. Мен дагы алып эле ошентип көрүнө берем да элдергечи. Ну антпесе мен обычный секретарша болуп калган атпаймынбы, правильно? Ксерокс кылып или там кофе принесла да. А мен антпешим керек. Мен азыр өз авторитетимди сактап калышым керек. Кире бергиле. Розочка, сага бир суроо берсем болобу? Эшикти эмне менен такылдаттың? Эме менен, каблук менен. Колум бошобой койбойбу. Рахмат. Же эме, бир кагаздар, резюме бар экен, ошону көрөсүзбү азыр? Шашпай көрөм, Розочка, рахмат. Сен бошсуң. Жок, азыр эле көрүп берсеңиз, сизге керектүү кадр бар экен дейм да ичинде. Керектүү кадр. Кана, көрөйүнчү. Так. МГУну бүтүп келген турбайбы, э? Эми эмне, Токмокко келип иштейт бекен? Билбейм, ошентип атат го. Токто. Сурайынчы. Телефонумду таба калчы, мен чала карайын. Силер сурашыңар мүмкүн. Замирге жан тартсам, резюмени шефке алып кирбей эле койбойбу, жоготуп алмыш болуп койбойбу деп ойлоп атасыңар, э? А мен анте албайм. Мен өз ишимди аябай так билем. Секретаршанын иши кандай? Секретаршанын иши документтерди жоготпой шефине жардам берүү, туурабы? Элестетсеңиз, сиздин секретаршаңыз эле документтерди жоготуп атса, демек, ал абдан начар секретарша. А мен өз ишимди дагы бир жолу айтам, так билем, менде бир да кагаз жоголбойт. Уф, тиги көп акыл сөздөрдү сүйлөп салдым, э. Азыр эле келе бер. Эми созуп эмне? Бүгүн коллектив менен таанышасың. Эртең иштеп баштайсың. Болуптур анда. Көрүшкөнчө. Жакшы болбодубу? Качандан бери ушундай кадрды издеп жүрдүм элем. Жаңы ушул Кыял келет, мен сразу директор болом. Ким айтты? Мен жөн сурап. Жок, эми ал келсин, иштесин, коллектив менен таанышсын, көрсүн биздин иштегендерди, анан көрө жатарбыз. Ооба, туура. Анан, эже, дагы бир суроо берсем болобу? Эме, сиз кетип атасыз го, анан тиги Замирди сразу ИО гендиректор кылып атпайсыңарбы, ошону сразу эмнеге сразу эле гендиректор кылбайсыңар деп сурайын дегем да. Просто, видите, азыр коллективдин ичинде ар кандай сөздөр, ушактар болуп атат да, алар волнуются люди, менден сурап атышты. Только Орунбасарга сага ушу кайгы муңун айтпайт болуш керек, э? Анын кайгы муңун мага башка бирөөлөр айтып турушат, ал айтпайт. Эми сурап калыптырсың, Розочка, хорошо. Эми Замирдин бүгүнкү күнү ИО болуп отуруп атканын себебин айтайынбы? Мына, кудайым буюрса, мен депутаттыкка азыр коюп атпаймынбы. Өтпөй калсам, андай өзүмдүн ордума келип отурам, а өтүп кете турган болсом, балким, Замир келип отурат, балким, башкасы отурат. Аны бир гана Роман Николаевич гана чечет. Анан силер мындан интрига кылбай эле койгула, Розочка. Андан көрө азыр барып коллективге ошентип түшүндүрүп айткының: биякта эч бир мындай чатак деле жок, интрига деле жок. Не волнуйтесь, работайте деп. Работайте деп кое бергиле, бар, ишиңди кыла бер өзү, болдубу? Айтып коет го, желмогуздун кичинесинен көр деп. Мына менин Розочкам ошо желмогуздун бири, бирок тартипти ушундай сактайт, иштегендердин баары андан коркушат. Бизге ушундай адам абдан керек. Эми мына өзү секретарша, бирок жүргөн турганы аппараттын жетекчисиндей жүрөт. Бизге ушундай кадрлар керек. Эми мен бул жерден кетип калсам, Замирди башкарып алат болчу ошо Роза. Эң башкысы, Кыял деген эме азыр директор болбойт экен. Азырынча ИО гендиректор жанагы Замир деген кемчонтой. Азыр барып мен аны сүйүнчүлөп коеюн да, мен кылган киши болупчу ошол. Бул биринчиден. Экинчиден, 3 айдан кийин ким бизге директор болуп келет, я примерно знаю. Алар деген Алия Руслановна биринчи кандидат, экинчи кандидат жанагы Замир, үчүнчүсү Кыял деген мырза. Ну, если Кыял өзүн баягы с хорошей стороны көрсөтсө да. Ошол так, тиги экөө менен жакшы мамилени сактап калышым керек, тиги Кыялды дагы өз карамагыма алышым керек. Ну, эми ал мендей кыз үчүн ерунда. Розочка, бул сага. Мени ушинтип алдап коеюн деп атасыңбы? Бирдеме болсо эле мага атырылып киресиң сен. Между прочим, мен сени көтөрүп атам, уктуңбу? Тияка алып кирип аткан мен. Розочка, кечирип койчу, менден кетти. Болуптур, эми айтчы, эмне кылайын, айтчы, айтчы. Розочка, кечирип койчу. Укчу, ИО гендиректор болгондо мен зарплатамды көтөрөсүң, мага повышение бересиң, уктуңбу? Розочка, эми мен ИО болгондо эмес, жанагы гендиректор болгондо эле көтөрөйүнчү, себеби элдер кичине не то ойлоп калабы. Ой, тим эле кой, сенсиз эле көтөрүлүп алам мен. Просто мен сени сынап атам. Короче, Роман Николаевичке серьезный адам керек экен гендиректор болгонго. Ошол азыр сенин кандидатураңды караштырып атышат. А бүгүн, кстати, жанагы Кыялбек деген эме келет. Анан кимди шайлашат экен анан? Ой, коркпочу, айланайын, ИО гендиректорлукту сага койдук биз азырынча, менин суранычым менен. Розочка, баары бир алып койчу, бул сага. Кереги жок. Сен мага Сары Камышка путевка алып бересиң, уктуңбу? Каяка? Сары Камышка, Замир, путевка алып бересиң мага. Сары Камышка качан акча тапып берейин? Макулмун. Эми ИО гендиректор деле жакшы кызмат. Эми алдыда дагы 3 ай убакыт бар да, өзүмдү көрсөткөнгө убакыт жетет. Розачы эле күйгүзөт да күйгүзөт, биз чечтик деп. Эми ал болгону шефтердин ушокасы да, бирок шайтандын чоңу эмес, кичинекейинен коркутойт. Ошондуктан Роза менен мамилени жакшы кылып, аны кармап кое бериш керек, анткени ал жолдо калтырбайт. Саламатсызбы, Алия Руслан өзүндөрбү? Өзүндө, бирок азыр киргенге болбойт. Бош эмеспи? Бош эле болсо керек, бирок секретарша келсинчи, э. А сиз катчысы эмессизби? Мен сизди катчысы го деп атпаймынбы. Менби? Катчыбы? Жок, эми эркек киши секретарша болмок беле? Бул жерде эркекпи, аялбы, бул жумушту аткарууда алардын айырмасы жок. Эми мына гүлдү көрүп атасызбы? Шоколад. Демек, бул жерде кыз киши иштейт да, эми ошону түшүнбөйм. Не обязательно. Гүл, шоколад ал эркектерге деле жагышы мүмкүн. Мисалы үчүн, мага экөө тең жакпайт. Бул деген, менин оюмча, гендердик теңсиздик болуп калат. Анан жанагы кыз келип калбадыбы, гендер пендер жөнүндө сүйлөгөн, жанагы феминист неме окшойт. Бирок болбогон эле нерселерге спор эте берет экен да. Эми жеңейин эле деп аттым, бирок кичине билим жетпей атты да. Анан бирок ничего, эмкиде фактылардан чогултуп келип, спорлошкондон жеңип салам. Мен 15 мүнөткө чыгып кетсем, жана Замир деген эме бир феминистка менен спор этип атыптыр да. Эми келсем, экөө ушундай бир ажылдашып атат. Ал эми башка түшсө байтал жорго дегенчи, буга кандай карайсыз? Жок эмес, мындай да. Роза, түшүндүрчү. Эмне базар болуп атасыңар, балдар, кыздар? Эмне ызы чуу биякта? Эмне, ну, спорлошсоңор, пожалуйста, эшикке чыккыла же биякка түз эфирге кирип спорлошкула, но биякта темирдей тартип болуш керек. Мен Алия Руслановнага келген болчумун. Алия Руслановна сени бүгүн кабыл ала албайт. Ал деген Кыял деген мырзаны күтүп атат. Ооба. Эң жакшы экен. Дал ошол Кыял Чоротегин деген мырза мен болом. Анда кире берсем болот экен да, көпкө күттүрбөй. Кыз киши, мен эркек киши келет деп күтүп аткам. Айтпа, мен деле. Мунун деле плюс жактары бар. Муну мен өзүмө секретарша кылып алам дагы, сени эртеңки буйругумдан баштап өзүмө зам директор кылып алам. Баштайбыз. Могу МГУнду бүтүп келген кызды секретарша кылам деп Замирде мээ жок да, мээ жок. Менин оюмча, шефтер муну, Кыялдычы, зам директор кылышат да мурунчу. Анан ошондо Замир экөөнүн ортосунда прямой конкуренция болот да. А тиги кызды көрдүңөрбү, ал Замирди эки бүктөп бир жутуп койчу кыз. Ошон үчүн мен поддержка кылбасам Замирге, Замир просто пропадет. Жаман кыйтырып экем. Зам директорлукти Розага обещать этип койгом. Эмнеге дебейсиңерби? Себеби мен кеткенден кийин менин ордум бошойт да. Ал эми жанагы Кыял дегенде болсо, шефтер менин ордума сөзсүз зам директор кылып коет болуш керек. Анан болсо Роза аны жөн эле тытып жеп коет. Демек, жакында женские разборки. Только в мою пользу. В мою пользу. Алия Руслановна, мы вам желаем большой кекилик. Какой кекилик? Роман, не кекилик, а игилик. А я что сказал? Вы сказали кекилик. Это значит по-русски куропатка. Но я же вам не куропатка. Ну, все правильно. Большой кекилик – это хороший игилик. Ну хорошо, ну спасибо вам и за кекилик, и за игилик. Спасибо. Рахмат. Эми кетердин алдында расмий түрүндө баарын сиздерге тааныштырып кетейин деп атам. Мына бүгүн анча мынча эмелер болуп атат. Менин ордума милдетти аткарып, мына биздин өзүбүздүн коллегабыз, жакшы билесиздер, Юлдашев Замир келип атат. Дамиранын ордуна Айнура. Айнурочка келип атат. Айнурочка, сизге дагы ийгилик. Анан эң негизгиси, мына Замир мырзанын ордуна буюрса мына ушу Москвадан атайын МГУну бүтүрүп, андан кийин ОРТда да иштеп, ООНдо да иштеп жүргөн жакшынакай таланттуу красавица кызыбыз келип, мына өзүнүн талантын ушу биздин телекомпанияда жакшынакай эмгегин сиңирет деп ойлойм. Жакшы иштейсиз, ийгилик кааламакчымын. Кыял Чоротегин кыз, сизге дагы ийгилик. Мына эми баардыгыңыздарды тааныштырдым, баардыгыңыздарга ийгилик кааламакчымын. Сиздерге дагы ийгилик жана кекилик. Рахмат, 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 Роман Николаевич, рахмат, Алия Руслановна жана жалпы жамаат. Сиздер менен бирге чогуу ушул жерде мына биздин катарга жаңы кошулган Кыял Чоротегинди кош келиптирсиң деп. Жамааттын атынан жана жетекчиликтин атынан ушул белекти тапшырууга уруксат этиңиздер. Мынакей. Скромный подарочек. Сизге рахмат, рахмат. Мелис, анда биз ишти баштай берели, рахмат. Мелис эже. Эй, шоколадым менен гүлүм да кетип калды го тиги. Сен зам директорлук ордуң да кетти. Кызыктын баары эми башталат. Фас.